Ынтымак ордонун бийиктиги 71 метр болсо, ал эми жалпы аянты дээрлик 40 миң чарчы метрге чамалайт. Бул сыртынан караганда кыргыздын улуттук баш кийими калпактын элесин берип турат. Ынтымактын ордосунда эгемендүүлүк күнүндө калкка кадыры сиңген эмгекчил инсандар чогулду. Акшумкар өзгөчө белгиси, эмгек баатыры, даңк жана Манас ордендери. Мына ушулар баштаган 100 ашык сыйлык бүгүн өз ээлерин тапты. Эгемендүүлүк күнүнө карата Кыргызстандын 100 ашык жараны мамлекеттик сыйлыктарга арызды. Мына ушул менен аркамда турган жарандар өздөрүнүн арызган сыйлыктарын алуу үчүн ынтымак ордого чогулушту. Бул жерде тиешелүү кызматкерлер сыйлык тапшыруу аземине жүрүшүн түшүндүрүп берүүдө. Экинчи катар толугу менен бүткөндөн кийин сиз улайсыз. Президент катышкан иш-чарада кемчилик кетпеши керек, андыктан ар бир деталга маани берилет. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевич. Даярдык аяктап, сыйлык ээлерин куттуктоо үчүн президент кирип келди. Садыр Жапаров айрым инсандардын атын атап, эл үчүн жасаган эмгегине токтолду. Улуу атамекендик согушта Ленинград блокадасы деген ат менен тарыхта калган 900 күнгө жакын убакытка созулган каргашалуу мезгил белгилүү. Мына ошол Ленинград блокадасынан эвакуацияланып, Ысык Көл областына алынып келинген 150 баланы асырап чоңойткон, токтогон Алтыбасарова деген апабызды да жакшы билесиздер. Мына ошол легендага айланган токтогон Алтыбасарова апабызга көз өтүп кетсе да, эмгек баатыры Кыргыз Республикасынын артыкчылык даражасын ыйгаруу чечимин кабыл алдык. Үч кыл комузду колунан түшүрбөй дүйнөгө даңазалап келе жаткан Самара Токтокунова дагы сыйлык ээлеринин катарын толуктады. Ал КМШ, Европа өлкөлөрүнөн сырткары Канада, Мексика, Египет, Кытай, Түркия, Монголия, Япония, Пакистан, Корея өлкөлөрүндө кыргыз күйлөрүн жаңырткан. Эмгеги бааланып, эмгек баатыры артыкчылык даражасын алды. Со 53 мамлекетти кыдырып келдим 60 жылдын ичинде. Ошонун ичинде 3 мамлекеттин сыйлыгын алдым. Эң жакшы Кудайга шүгүр, кыргыздын комузун дүйнөгө тааныттым. Азыр эми айтсам болот. Дүйнөнүн баарын кыдырып, мынакей. Мен абдан өзүмдүн ишиме ыраазымын, эл журтума ыраазымын, мени кол чаап ушундай ийгиликке жеткирип көтөрүп аткан кыргыз элине ыраазымын. Маданият өкүлдөрүнөн сырткары саламаттыктын сакчылары, агартуучулар, тарыхчы, тилчи, айтор өз кесибинин мыктылары сыйлык ататыган. Мөөкөт математикалык билим гана деген бар мамлекеттик. Ошону 35 жыл мурда негиздегенбиз. Ошонун ийгиликтери Кыргызстанга өрнөк болсун деп аракет кылдык. Ушу 35 жыл ичинде 1428 бала бүттү. Ошонун эми 100% окууга бюджетке өтүшөт. Бул ошол алыста колунда жок, баягы илгери малчылардын балдары дегендей ошолорду жыйнап таланттууларын окутабыз деп ачканбыз. Өлкөнүн социалдык, экономикалык, интеллектуалдык, ошондой эле маданий потенциалын чыңдоого салым кошкон инсандар сыйлыктарга татыды. Алар арзыган сыйлыктарын ынтымак ордодо президент Садыр Жапаровдун колунан алышты. Садыр Жапаров мамлекет өзүнүн мыкты, таланттуу, ар тараптан өнүккөн жарандарын моралдык да, материалдык жактан да колдоосун улантаарын белгиледи. Бүгүнкү сыйлык алган ар бириңиздер жогорку баага, бийик сыйга, сый урматка татыктуусуздар. Алган мамлекеттик сыйлыгыңызда ишмердигиңиздерди чектебесин. Чыгармачыл демиңиздер, күжүр менен аракетиңиздер мындан ары да улана берсин. Мындан ары да ар бирибиз, ар бириңиздер мамлекет үчүн, элибиз үчүн дагы далай эмгектерди жарата бериңиздер. Ал эми сыйлык ээлери эмгектин бааланышы менен катар чоң жоопкерчилик жүктөлүп турганын белгилешти. Сыйлык биздики болгон менен элдики, эл баалап, эл кол чаап, эл айтып деп, эл мындай эстеп, сенин чыккан ырларыңды мындай жүрөгүнө сиңирип алып, ал сага кошумча жардам берип турбаса мындай сыйлыкка жетиш кыйын. Мен ойлойм, мамлекетти бул бийик даражада сыйлык деп эсептейм. Бизге бул мындай бир жоопкерчиликти моюнга такты деп эсептейм. Дагы чыгармачылык менен иштейбиз, Кудай буйурса. Мындан ары ынтымак ордо улуттук жана мамлекеттик деңгээлдеги иш-чаралардын чордонуна айланат. Бул имарат Кыргызстандын кадыр баркынын жана эгемендүүлүгүнүн символу болот. Эски өкмөттүн имаратында бир эле овальный зал менен эле бир пресс залы болгон. Мүмкүнчүлүк жок эле ал жерде ошол чоң жыйындарды өткөргөн, эми
сырт жактан коноктор келет билесиздер, сырт жактан делегациялар келет билесиздер. Мына бүгүнкү күндө мына ушул баардык шарттар түзүлгөн. Жүрүңүздөр, анда мен баардыгын көрсөтүп чыгайын. Бул жерде эки өлкөнүн президенттери өзүнүн делегациясы менен узкий круг деп коет. Ушул жерде жолугушуу өткөргөнгө мына мүмкүнчүлүк түзүлдү. Бул зал тар курамдагы сүйлөшүүлөрдү өткөрүүгө ылайыкташкан. Бул жакта өзүнчө котормочулардын бөлмөсү дайындалган. Ал эми ушул залдан чыкканда эле жанында күтүү залы жайгашкан. Бул жакта ошо ар кандай сүйлөшүүлөр учурунда күткөн адамдардын отуруусуна ылайыктуу шарттар түзүлгөн. Белгилей кетчү нерсе, бардык залдарга кыргызча аталыштар берилген. Маселен, мына бул кеңири курамдагы сүйлөшүүлөрдү өткөрө турган чоң залдын аты Түндүк. Тегерек четинин бардыгына тең камералар орнотулган, ошондой эле мониторлор дагы жайгаштырылган. Ал эми бардык залдардын аталыштарын атай турган болсок, салтанат, береке, семетей өңдүү кыргызча аттар коюлган. Бул таш менен 4,5 ай иштеди да. Мына бүт өзүбүздүн кыргыз бүгүнкү күндө сүрөтчүлөрүбүздүн жасаган жумушу. Бул таштар деле бүт ручной кылынган, ручной. Бул даяр келип эле жабышып калган жок, ар бири мына ушул биздин ушул куруучулар өзү ар бирин ушул жерде мынакей кол менен жабыштырып чыккан да. Маалымат каражаттарына ушул жаңы ынтымак ордонун ичи тааныштырылууда. Мисалы үчүн бул жер министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Дылбек Касымалиевдин иш бөлмөсү болот. Жасалгалары баардык эле ушул акустический система, баардыгы мына Европадан келген акустический системалар, мына шпон менен капталган сырттары. Бул ковролин полный Голландиядан, астында фальшпол бар. Жердин астында баардык инженерский сеттер баардыгы жердин астынан кетиген. Ынтымак ордонун курулушу 2022 жылы башталган. Күн мурун расмий ачылды. Бул имаратты көрүүнү каалагандар 2 сентябрдан тарта барса болот. Тиешелүү кызматкерлер жаңы ак үйдү кыдыртат. Жарандардын жанында сөзсүз түрдө паспорту болууга тийиш. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.